Тажи вирусу ең көп жайылған аймақ Ош шары болып жатады. Елдің санына қарап есептегенде Ошто 100 мың кишінен 102-си коронавирусқа чалдыққан анықталды. Бишкекте бұл көрсеткіш 84 адамды. Ысык-Көл облысында 82 адамды түзуді. Өткен жұманы жиынтығы бойынша орынның жоғарғы көрсеткіші Ош шарында, Бишкек шарында, Ысык-Көл облысында. Бір жұмада өткізілген тесттердің саны 19604, оң нәтижелердің үлесі 12,5%. Кечеден бери дагы 486 кишиден коронавирус табылды. Ошол эле малда 555 бейтап айыкты. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 143, Ош шаарында 22, Чүй облусунда 137, Ош облусунда 32, Талас облусунда 18, Нарын облусунда 7, Ысык-Көл облусунда 42, Жалал-Абад облусунда 49, Баткен облусунда 36 адам жуктурган. Өлкөдө коронавирус аныкталган учурлардын саны 67469 жетти. Анын ичинен 58315 киши айыгып чыкты. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 1207 кишини түстү. Анын ичинде лаборатория тастыкталган 335, клиника эпидемиолог тастыкталган 872. Октябрь айында мектеп окуучуларынан коронавирус көп табылган. Окуучулар арасында мектептен жугузуп алган учурлар катталган эмес. Бардыгы үй-бүлө мүчөлөрүнөн жуктурушкан. Мектеп жашындагы балдардын оорусу сентябрь айында 7-ден 17 жашка чейинки балдар арасында 48 гана учур катталган. Октябрь айында 315 учур, 6,5 эсеге көбөйгөн. Оору жуккандардын арасынан 3750 медицина кызматкери. Бир күндө коронавирус дагы 15 медиктен жаңы аныкталса, алардын ичинен 2 медик ооруну кызыл зонадан жуктуруп алган. Ага ылайык коронавирус аныкталган дарыгерлерге жана каза болгон дарыгерлердин үй-бүлөлөрүнө компенсациялар берилди. 479 медициналык кызматкерлердин ар бирине 200 000 сомдон төлөнүп берилди. 29 медициналык кызматкерлердин үй-бүлөлөрүнө ар бирине 1 миллион сомдон төлөндү. Учурда калк арасында сасык тумоого каршы эмдөө жүргүзүлүп жатат. 17 ноябрга карата 297102 адам эмделди. Ошондой эле акы төлөп менчик клиникаларда 6750 киши эмделген. Мындан тышкары ноябрь айында өнөкөт оорулары бар 65 жаштан жогорку 25000 адамга пневмококк инфекциясына каршы профилактикалык эмдөө жүргүзүү пландаштырылды. Кыргызстанда быйыл өпкөнү сезгенткен оорудан каза болгондор былтыркыга салыштырганда 2,5 эсе көп. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда быйыл сентябрь айына чейин бул ооруга чалдыккан 26000 адам катталды. Былтыр 24000 болгон. Белле кетсе, коронавирус эпидемиясына байланыштуу кыргыз өкмөтү быйыл июль айында өпкөнү сезгенткен ооруну COVID-19 бир түрү катары каттоого ала баштаган. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.